Көмөк белесиң, мага кыйын болду. Салам алейкум. Шаардык наряд милиция, инспектор Бакиров. Документтериңизди бериңиз, нарушение болуп келатасыз. Ошондой экен. Жок, рейд болуп атпайбы атайын шаар ичиндечи. Кечээ күнү деген бизде политическое мероприятие эмне болду? Инаугурация. Кыргыз Республикасынын ажосу президенти. Жаңы шайланды. Так, айдоочулук транспорттук каражаттын төгүлгөн налог боюнча тактамаңыз барбы? Сыдыков Чыңгыз Кыязбекович, да? 25.11.2014. Эмне отношение этип, майка, ошону түшүнбөй калдым. Сиздин нарушенияңыз азыр по улица, так, кыргызча түшүндүрүп берейин. Чүй көчөсү менен келаттыңыз. А, мындай И эме. Чүй көчөсү менен келатканыңызда солго поворот алуу болбойт деген үч знак бар. По пунктам 13, то есть 3.18.2 дегенчи. Ошонун негизинде жазып берем. Бишкек шаардык патрулдук милициясы менен биргеликте жүргүзүлгөн иш чарабыз Киев жана Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишине жакын жерден башталды. БМВ үлгүсүндөгү унаанын айдоочусун патрулчу солго бурулууга болбойт деген жол белгисине баш ийбей жүрүп келгендиги үчүн токтоткон. Айдоочу күнөөсүн мойнуна алып, ордунан административдик протокол толтурулуп, айып пулу инспектордун пост терминалы аркылуу төлөндү. Ага, неподчинение дорожного знака. Так, карточкаңыз жаныңызда, э? Так, карточкаңызды бериңиз. Пользуйтесь чип дейт, чип бар турбайбы? Так, мынакей ГУПМ МВД Кыргызской Республики чыгып атат, полный немелериңиз. Так, регион Кыргызской Республики, мына КР. Так, протоколдун номери сизге түзүлгөн 287, көрүп атасызбы, 109. Туура болдубу? Так, статьяңыз 235-статья, биринчи бөлүмү менен, часть первая. Так, сизге жүктөлгөн айып 1000 сом. Комиссияны өзү алып калат байке, көрдүңүзбү? Так, кодуңузду бериңиз. Так. Сим карта менен иштейт. И өзүнүн ичинде атайын немеси бар бунунчу, связи бар. Так, бул бизде калат, а экинчи копия сизге берилет. Так, сиз бул жерге бизге 1000 сом төлөгөнүңүз карточкаңыздан алынганы боюнча маалымат берип туруп, кол коюп берип коесуз клиент деген жергечи. Сиз клиентсиз. Кол коем. Так, азыр протоколго айдоочулук күбөлүгүмдү алдым деген жерге кайра мен сизге айдоочулук күбөлүгүмдү берем да. Так, протоколдун артында бул жерге, анан бул жерге кол коюп бериңиз. Так, бойдуруп жазып алыңыз. Аха. Аккумулятор Бул сиздин карточкаңыз, бул айдоочулук күбөлүгүңүз. Туруңуз, туруңуз, туруңуз. Жакшы, саламатта болуңуз. Бул Range Rover үлгүсүндөгү унааны башкарып бараткан айдоочу токтотулган маалда айдоочулук күбөлүгү жанында жок болуп, спирт ичимдигин ичип алганга шек туудурат. Сиздин атыңыз ким? Турсунбек. Турсунбек. Сиз могу, сиздин оозуңуздан бир запах чыгып атат да, запах чыгып атат да. Ошол үчүн биз сизди аныкташ үчүн сизди наркологко алып барабыз да. Эгер арак ичти, спиртной ичкен десе, анда сизди оформить этебиз. Эгер жок, ичкен эмес, просто салат палат жеди десе, анда сизди кое беребиз, сизден кетирип чыгат. Мыйзамда жазылып турган, эгер инспектор айдоочуну запах чыкса, нарколог алып барат деген, бул мыйзамда жазылган да. Ошол себептен биз сизди алып Эмнеге барабыз. байланышты дейт? Хорошо, азыр биз сизди уактынча машинаны Жок, ким менен байланышат? айдоо укугунан ажыратабыз. Менин жаныма отурасыз, наркологко барабыз, текшеребиз. Эгер соо болсоңуз, кайра өзүңүз айдап кетесиз. Эгер ичип алган болсоңуз, анда биз сиздин машинаңызды стоянкага коюп, оформить этебиз. Болду, Келиңиз, жүрүңүз. Жок, генерал. Саламатсызбы? Бир аз жылып алыңыз, бияка байкап атат алт жагыначы. Мастык ашектелген жол тандабасынын айдоочусу патрулчуларга баш ийбей жатып, унаасына кыйынчылык менен отургузулуп, наркологиялык борборго жеткирилди. Ат менен айдабайм. Жанымда, жаныма нары жылып алсаңыз, бияка эки адам отурат. Жок, ким отур, отуруңуз, сураныч сизден. Келиңиз, отуруңуз, отуруңуз. Сотрудниктер ошо түшүнөбүз. Эгер соо болсоңуз, кетиребиз. Келиңиз, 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 отуруңуз. Отурсаңыз, сүйлөшөбүз ичинде. Мен бияка тартып атам. Отурсаңыз, жакшылап отурсаң. Отурсаң, жок, келчи, келчи, отур. Кел, кел. Кел, отур, отур, кел, кел, жылып жок, бияка. Жок. Эй, коем. Турсунбек, отурчу, пожалуйста, отурчу. Маған түсіністік қой, братан. Отурчу, Турсунбек. Братан, қойыңызшы, түсіністік қой, братан. Мону кылмышат. Братан, братан, мен братан. Кел, окей, жүр, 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 жүр. Отурсаң эми, отурсаң, отурсаң эми, отурчу. Жок, 205. Отуруңуз. Биз аттарбайлы. Бияка нарколог барабыз. Иштемей чыгасызбы? Хорошо. Жанатан бери унаага отургусу келбей эркелесе, бул жайдан 100 грамм сыра ичкендигин моюндап, бирок түтүкчө үйлөөдөн коркуп туруп алды. Наркологдун жазган аныктамасына кол коюудан баш тартканы менен анын мастыгы кебетесине карап эле аныкталды. Надо это, не разбейте только, инспектор. Вы ему объясните, что не в нос надо. Я объясняю. А он в нос. Өзүм жардам сурайсың, жардам бересиң. Ой, 95. Дагы болсо өтүп атайм, анча мынча карабай. Как, ничего, если вы трубку даже в нос суете, не в рот? Не понимаете даже инструкции наши или какие? Я понимаю, все понимаю. Сколько выпили и что пили? 100 грамм выпили. Водки. Не вот и пиво. 100 грамм пива. Не похоже. Ну да. Алкогольное опьянение. Не надо трогать, я вам вот здесь. Можно прочитаю. А вы, если сможете. Алкогольное опьянение. Вот видите? Не согласен. Но вы же не отрицали, что вы пили. Я не согласен. С чем? Вы считаете себя трезвым? Да. Ну что, не видно его, что он пьян? Да вы что? Что по клинической картины? Запах алкоголя на расстоянии. Речь смазанная, походка шаткая. Без всяких лабораторных исследований все понятно. Жибек Жолу Лермонтовдо иштеп атканда могу айдоочу Тентиев Турусбек Каныбекович деген бул машинаны айдап келди. Тоскон убагыбызда, текшерген убагыбызда мас абалында болду. Бул машинаны наркологко алып барып, наркологиядан өткөрүп, могу ГАИнин штрафной стоянкасына алып келип койдук. Азыр буга протокол түзүп беребиз, а материалды эртең менен административный группага тапшырабыз. Айдоочулук күбөлүгү жок экен, э? Жанында айдоочулук күбөлүгү жок экен, паспорту бар экен, өзүнүн данныйлары такталды, мунун данныйлары баардыгы. Мына өзү дагы. Кандай? Болду, мына тартылды, азыр мына бул бой бошойсуз, азыр протокол жазып берем үстү. Келиңиз, сизге протокол түзүп берейин. Мас айдоочу патрулчуга кармалгандан тарта эле алардын айткан талаптарынын баарынан баш тартып, эң аягында өзүнө карата түзүлгөн административдик протоколго да кол коюудан баш тартты. Мен паспортуңузду берейин, мен сизди мен. Кол коюп коюңуз, болду, мен сиз менен сүйлөшөм. Түшүнүп атам мен сизди. Жүрүңүз. Кол коюп коюңуз. Мен кол койсоңуз, анан болду, сүйлөшөм. Мен кел. Мына, кол койсоңуз болду. Ич болсо. Кол койбосо, келин, мына отказываться. Бул арада биздин чыгармачыл топ айып төлөөчү жайдан чыга берерде тартип сакчысы дагы бир айдоочуну мас абалында унаа башкарып бараткандыгы үчүн кармап, анын Honda Accord'ун айып короосуна токтотту. Айдоочу сизби? Эмне алып келишти сизди? Ичип алачу. Ичип алдыңыз беле? Мына машинанын ключу. Чымындык менен Ауэзова көчөсүнүн кесилишинде күн батышты карай келаткан. Ошол жерде токтотулуп текшерилди. Текшерилген убакта айдоочу мас абалында болгон. Азыр наркологиядан өткөздүк. Такталды бардыгы. Азыр келишат. Документин алып келет. Тойдон чыктыңыз беле? Жок, үйдөн чыгып аптека барып да. Буга чейинки токтотулган Range Rover'дин айдоочусу өзүнө карата тиешелүү документтер түзүлгөндүгүнө карабай, кайгуулчунун ырайым кылуусун өтүнүп, аны бучкактап жүрө берди. Болуп айтпайбыз. 131 108. Бала, машинаны жаап кыла көрчү. Ичинде. Дверь закройте входную, а? Входную дверь закрывайте, ребят. Дуйте, дуйте в трубку, дуйте, как шарик надуваете. Как шарик надуваете. Дуйте в трубочку. В трубочку дуйте. Дуете. Как шарик надуваете, чтоб булькала вода. Вот, правильно, все, молодец. Молодец, огурец. Мастыкты аныктоочу түтүкчөнү ысык чайды үйлөгөндөй алыс аралыктан үйлөп жаткан айдоочуну кайгуулчулар шаардын көчөлөрүндө унаа башкарып бараткан жеринен кармап келишиптир. Мас айдоочу балким жазадан кутулуп каламбы деп ойлогонбу, айтор, патрулчуга документтер менен бирге чек ара кызматынын ардагери деген күбөлүктү да кошо сунуптур. Айдоочулук күбөлүгү болсо буга чейин унаасын жогорку ылдамдыкта айдагандыгы үчүн убактылуу алынган экен. Өзү эле блатной машина эмес эми. Келмес, байке, отуруңуз, байке, кеттик. Отурганда эмне, алып кете бергиле, болду. Кеттик, отуруңуз, машина. Жо, мындай кылалы, эке. Булар деген бизде стоянка алып барган жатат азыр. Биз деген өзүбүздүн пландар бар. Отурула. Себеби стоянка алып кете бергилечи. Достор. Теке. Теке, жүр. Бул жигиттер алып кете берсин. Болду, берем азыр. Көрүскөндө. Байке, отуруңузчу. Жо. Эй, анчалык болбойт э. Азыр если ушундай кылсаңар, анан тормоз болуп калат. Байке, кеттик экөөбүз чогуу эле. Биякта алып кете берсинчи. Экөөбүз чогуу эле. Камерага түшүп атат, отуруп, байке, Жүр эле, отуруп. Бак, машинаны таштап салып ал, кеттик дальше. Эле. Сиз барасызбы? Өтө албайсызбы? При службы в ночную смену в Октябрьском районе города Бишкек примерно 03 часа 40 минут ночи по улице Сухибатора в восточном направлении нами была замечена автомашина Audi 80, госномер Валентина 77 96 Л, латинская. Водитель, который проехал перекресток с улицы Юнусалиева на запрещающий сигнал светофора, после чего был остановлен, который находился в состоянии алкогольного опьянения. Фамилия, имя, отчество, бүт полный акт. Ким аты? Эй. Иә. Катуураак айтсаң. Тура айтсаң да, камераны карап кой. Фамилияң ким? Самаган Кадыров. Каяктан болосуң? Эмне ичип алдың эле, дос? Эмне ичип алдың эле? Кичине пиво ичип. Канча? Канча ичтиң эле? 0,5. 0,5. Ана ушунча машинаны сүзөсүңбү? Э. Сүзүп еще качып баратасың. Токтобойсуңбу ошол жерден, э? А кишини тебелеп кетсең эмне болосуң? Бул айдоочу патрулдук милицияга баш ийбей келатып, алардын көз алдында жол чырактын кызыл белгисине баш ийбей, эки унааны сүзүп салыптыр. Бактыга жараша, жол кырсыгынан денесинен жаракат алгандар жок. Бирок үч унаа тең бир топ материалдык чыгымга учураган. Дагы ушундай состояниянын ошондой сизге. Качпай. Артыдагы. А бул Мерс дагы, э? Светофор күйүп турат эле бизгечи. Анан биз жакты көздөй бараткан. Кайсы жакты? Күн батышты, чыгышты көздөй? Молодой гвардияны көздөй баратканбыз. Анан тигил ал жактан учуп келгенин мен байкадым. Тормозду акырын бассам, ал токтоду. Биринчи, байке, туурабы? Токтоду, анан мен кайра кичине газды бассам, ал уже резко чыгып келди мынтип. Ошондо мен тормозду басып калганда ал келди. Мондай өзү сүрүп кетти да бияктачы. Сени сүрүп келип, анан мени сүздү, э? Мени сүрүп, анан жакты сүздү. Тиги машинаны. Менин бул жак баллон машина арт силкингенде кайра артын чабып атпайбы машинанын. Удар дөңгөлөк болгон турбайбы? Удар дөңгөлөккө болгондо арт жагын кайра чапты да, могул жагын карасаңыз, арт жагын да тартып коем. Аяк жактан баштадыңар. Кишилерди аралап кетсе керек. Мүкелиева Чүй көчөсүнөн күн чыгышты көздөй келе жатканда Тойота үлгүсүндө ак машина кызыл светофордун кызыл өңүнө чыгып, бул жерде Тойота Камри жана Мерседес үлгүсүндө автоунаанын капталын сүзүп, баш ийбей качкан. Ошол учурда биз артынан преследование кылып, ушул жерге келип кармадык. Айдоочу мас абалында экен, мойнуна алып атат, күбөлөр баары турат экен. Жол кырсыгынын себепкери болгон ак түстөгү Тойота Үмөталиев менен келип, Чүй көчөсүнө чыга берерде эки унааны сүзгөн ирмемдер удаа келаткан патрулдук унаадагы кайгуулчулардын төшүнө тагылган видеокамерага тартылып калган. Ушу Үмөталиева көчөсү менен түштүктү көздөй кетип бара жатып, кызыл светофорго чыгып, жашылда келаткан машиналарды эки машина сүзүп, тосолдору агып, бамперлери түшүп калганына карабай, кайра баш ийбей качкан бул жерден. Ошол учурда биз тез ыкчам түрдө кысып кармап, оң жактан кармап, машинанын айдоочусун кармап алып качырдык. Окуя боюнча чакыртылган жол кырсыктарын иликтөө тобу келип, кырсыктын чоо жайын иликтеген соң, материалдык зыянга учураган үч унаа тең айып төлөөчү жайга жеткирилди. Машина сүзүп атыр. Канча машина сүзүп алды? А эме жокпу, жабырлануучу жокпу? Пострадавший жокпу машинанын ичинде? Өзүңүз нормальныйсызбы? Атыңыз ким? Самаган. Самаган.